Биз бир сезон бою Сузактын жаштары кино тартып, көйгөйлүү бир маселелерди чечүүгө аракет жасашса, Саруудан келген жаштар экологиялык маселелерге көңүл буруп келишти. Бүгүн жыйынтыктоочу чыгарылыш, катышуучулар биздин студиябызда. Саламатсыздарбы, балдар? Кайрадан Бишкектин студиясына кош келдиңиздер. Эми кайра маселелер жөнүндө сөз кылалык. Биз кантсе дагы маселени чечебиз деп атпайлыкпы? Мен Сузактан баштайынчы. Деги эле биздин жергебизде Сузакта кандай бир өзгөчө маселелер бар? Биздин Сузакта албетте маселелер көп. Бизде мигрант маселелери бар, кийин билимсиздик маселелери болуп чыгат. Кийинкиси окууду тыштап туруп, эрте никей берип салуу болуп жатат. Ушундай маселелерди биз эң главный ошол нелерин көтөрүп чыктык маселелерин. Кайсынсын? Мигрант көтөрүп чыктык. Ошол окууду бүтүп-бүтпөй эле Россияга кетип калуу ушундай. Экинчиси болсо, окуусун бүтүрүп, мектепти бүтүп эле эрте никей берүү болот. Билимсиздикке болот да. Билимсиздикке байладык. Түшүнүктүү. Ал эми сиздердин Ысык Көлдөн келген досторуңар, Жетөгүстөн, Саруудан келген достор дагы бир башка маселени көтөрүп чыкты, экология маселеси. Жигиттер, сиздердин аймактагы эң чоң маселе ушул маселеби? Биздин аймакта эң чоң маселе ушул экология. Экологиянын ичинде аябай эле көп көйгөйлөр бар. Экология тиешелүү. Кандай аракеттер жасалды аны чечүүгө? Мисалы үчүн андай биздин мектебибизде Жапар Шабалдаев атындагы жалпы орто билим берүү мектебинде бизде деген Жашыл Өмүр аттуу экоклубубуз бар. Аякта көптөгөн ар кайсы баскычтагы окуучулар окуйт жана ошол клубта алар ыктыярчы болуп жыл сайын мындай ар кандай мындай тазалыкты, экологияны коргоо боюнча ар кандай акцияларды уюштуруп келебиз. Жана дагы биздин өзүбүздүн мектебибиз экологиялык мектеп болгондуктан биздин эң биринчи максатыбыз деги эле мындай айыл жергесинде бул экологияны таза, мындай кыргызда айтып коет го, жаратылышты көздүн карегиндей сактоо депчи. Ошондуктан балдар, силер көтөрүп чыккан маселечи, мисалы үчүн миграция же миграция деген кесепети болуп атпайбы? Мындай окууну эрте таштап кетүү, окубай коюу, мектепти таштап кетүү деген маселелердин себеби эмнеде деп ойлойсуз? Окууну эрте таштап кеткен аябай жаман деп ойлойбуз да. Эмнеге дегенде образованиясы бар, билими бар адам и билимсиз адамды арасында чоң неме бар да, айырма бар да. Кыргыз элибизде макал бар да, билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат дегендей, биз ошол макалга байланыштуу биз кудай бирсе ошол билимдүү жаштарды көбөйүшүнө өз салымыбызды кошобуз. Мадина, тасма өзүңүзгө жактыбы тартылган тасма? Эми биз бул тасманы биринчи жолу кылып атканыбызга байланыштуу бар күчүбүздү жумшадык. Кантсе дагы мага жакты, үйдөгүлөргө, тааныштарыбызга көрсөттүк, алар дагы жакшы ойлорун айтып комментарий бергенде аябай сүйүнүп бир жакшы неме алдым да, күч беришти да баардыгы. Балдар, силерчи долбоордун алкагында эмне иш кылдыңар? Мына волейбол боюнча өткөрдүңөр таймаш, улууларды чогултуңар, ортодон сүйлөштүңөр, зоопаркка бардыңар, дагы эмне кылдыңар? Кандай иш аракеттер жасалды, баардыгын санап бересиздер? Мына мол нерселер кылынды деп. Жана дагы биз ошол Ысык Көл кыргыздын бермети деген сыяктуу ошо көлдүн жээгин дагы биз ошол экоклуб менен ыктыярчылар менен чогуу барып мындай тазалаганга мындай биринчи дагы бир кадам жасаганга аракет кылдык. Ал көлгө барганда мындай аябай ыйлаган мындай жан кейчү көрүнүштү көрдүк. Анткени аякта көптөгөн таштандылар бар экен, мындай салафан, ар кандай бутылка, чоңубу, кичинесиби, анан аяктан деген бул негизи мындай Ысык Көл кыргыздын бермети болгон сыяктуу канча деген акындар, канча деген мындай тасмалар, сонун ырлар, чыгармалар ушул биздин көлдө тартылып атат да. Ошондуктан биз ушул тазалык маселесин эң биринчи ушул көлдөн да баштайлык деп чечтик. Ошол тасманы көрөлүк, анан кайра кайтып келебиз. Кел. Могу гумун чыгарыш керек болуп калды. Мындар болуш керек. Гумун сүшпөй балдар.
Азыр же эс алып өтүзө терелик. Мына көрө албайм. Бас айнайзик. Эмне кылды? Айтам мен. Ше терелик уже мусор. Жөлө мусорларды алла. Көчүрө эле. Жүргүлө тарсетерип кетерек. Бүтүрү керек. Бербейм. Алды берчи доос алдактан бир. Бол да, эйди. Таптан бир жигит чогуу терес. Сен эмне калып калдың? Бол. Кимен кызматташтыңар? Мына достордон жем чогултуңар, мектептерден балдарды алдыңар. Дагы кимен кызматташтырыңар? Биз дагы губернатор, аким, айыл өкмөтү, айыл өкмөт менен мугалимдер жана башка. Айыл өкмөт менен кызматташтык. Ал айыл өкмөттөн биз транспорт сурагабыз. Машина, чтобы зоопаркка жана балдарды алып барганга. Бердиби? Айыл өкмөт бизге машинаны берди. Рахмат ошого дагы. Жана биз жем чөптү дагы ошол айыл өкмөттөн сурап машина. Ошону дагы алып бардык да биз. Азаматсыңар. Дастан, силерчи ким менен кызматташтыңар? Биз айыл өкмөттөр менен кызматташтык, университет менен, дагы мектептер менен кызматташтык. Баары эле оңой келип аттыбы сүйлөшүүгө же бир тоскоолдуктар болуп аттыбы жолтоолор? Ооба, тоскоолдуктар деле болду. Ата энелер, ата энелер кандай кабыл алды? Үйдө эле отурчу көп ары бери баспай дегендер болдубу? Мадина, сиздики? Ооба, болду. Албетте, үйдөгүлөргө биринчи түшүндүрүш иштери бир аз кыйынга турду. Эрте менен эрте кетесиң, кеч келесиң деп анан жок, алар да көндүрүп, буюрса бардык иштерди аткардык. Демек өзгөрүү сизде гана эмес, өзгөрүү сиздин үй бүлөңүздө, ата энеңиз менен болгон мамиледе дагы бир аз өзгөрүү бар экен. Ооба, мен аларга абдан ыраазымын, анткени көптөгөн адамдар менен тааныштым, бийликтеги адамдар менен барып келишим түздүк, көптөгөн нерселерге, көптөгөн немелерге ээ болдум да. Сапаттарга. Сапаттарга. Азаматсыз, азаматсыз. Балдар, Эрмек, жанагыл жаныбарларга азыктарды чогултканда да бир аз кыйын болду окшойт, э? Но ошол азыктар чогултканга бизде бир аз кыйынчылыктар пайда болду. Анткени биз өкмөткө киргенге бир аз мындай айтканда духубуз жетпей, ойлонуп бир аз. Анан кирдик. Бирок кирсек айыл өкмөтүбүз аябай жакшы кабыл алды. Мындай айтканда жакшы тааныштардан болуп, мындай биз айткан нерсени ал дагы өзү ойлонуп, экөөбүз тең мындай айтканда ойлонуп иш жасадык. Силер чөп чаарды айыл өкмөттөн сурадыңар беле же балдардан? Жок, биз транспортту айттык. Транспорт. Транспорт. Жана чөп чаарды чогултканда? Чөп чаарды биз дос балдардан эле алдык. Дос балдар менен сүйлөшүп. Ошол тасманы бир көрөлү, эрмек ага кайра келебиз, э? Анан? Болобу? Болот. Болотунан жапчасыз бармайбы? Бармайды эмне? Болот эле. Болот. Дагы сурайынбы? Болду эдеке. Баары үстүн айтып туруп. Оо. Ичиңиз болсо. Нормально. Берип койсок болот. Жакшы, жакшы. Анда эртең келебиз, эй. Короче, эртең келебиз анда. Бунун деле азырынча киргизе тур, мен тоок уктутуп кетчүбүз. Жалпы айыл менен көп эле чогултуңарбы? Жалпы айыл менен жакшы көп чогулттук. Эң жакшы. Айназик, сиздин ата энеңизчи макул болдубу? Каршы болгон жокпу? Же мисалы үчүн мен сиздин атаңыз болгондо үйдө отуруңуз деп урушуп коймокмун балким. Менин ата энем негизинен эле бул чыгармачылык жактан терең түшүнүктүү адамдар десем болот. Ата энем жактан маселе жаралган жок, мектептен дагы маселе жаралган жок. Тереге, сиз дагы мугалимсиз да. Кандай сапаттар өзгөчө жардам берди деп ойлойсуз балдарга, сизге, өзүңүзгө? Негизи биздин топко деген эң биринчи сапат бул жоопкерчилик жардам берди. Анткени бул лидер болуу деген жөн эле мындай сөз эмес да. Лидер болуу көрсө бул деген жоопкерчиликтен башталат экен. Өзүң жоопкерчиликтүү болсоң, мындай сага берген тапшырманы аткара алсаң, мисалы үчүн кышка, суукка, жылууга карабай аткарсаң, бул да жардам берет экен. Анан дагы бир сапаттардын бири бул кызматташуу. То есть бул башкача айтканда бул башка адамдар менен, бул бийлик өкүлдөрүбү же жөнөкөй эле адамдарбы, ошолор менен мындай пикир алышуу, тил табышуу дагы бизге жардам берди. Жана дагы бир жакшы сапаттардын бири топто иштөө. Бири бирибизди мындай жарым сөздөн түшүнүү, мындай бир жакадан баш, бир колдон жең чыгардык да. Бир жеңден кол. А кайсы сапат жетпей атты деп ойлойсуңар? Бизге деген менин оюмча бул өзүбүзгө мындай ишенүү,
да жетпей аттыго деп ойлойм да, бирок көбүнчөсүн биз мындай ошол долбоордун алкагында мындай бара-бара муну да өрчүттүк да. Бизге дагы мындай менен айтканда мындай көп эле сапаттар да жетишпейт, бирок аны эми акырындап биз өзүбүзгө өрчүтүп, өстүрүп өндүрүп алабыз. Биздечи кайсы маселе чечилбей калды? Мисалы үчүн жанагыл сыртта жолугушуу улуулар менен өткөндө мусор ташыган унага артына да прицеп кошобуз деп атпадыңар беле? Биз барып ал байке менен сүйлөштүк, что артканаларга да бир прицеп кошуп анан мусоркаларды өзүнчө бөлөлү десек макул, эми против деп макулдугун берди. Анан азыр ошону ташып атасыңарбы таштандыларды? Ооба, азыр деген айылда тургундарга түшүндүрүп айтылып түшүндүрүп берилбеди, анан алар деген экиге бөлүп коюп атат, анан машина ташыганда ошо экиге өзүнчө бөлүп атат. Демек ал маселе чечилди. Кайсы маселе чечилбей калды? Эрбек, чынын айтсак көбүнчө маселелер чечилиптир, бирок бир маселе могу жана таштанды салган урналар жок болуп атат. Мындай эле машина кирип жүктөп кетип атат, бирок урна болсо жакшы болот деп ойлойбуз. Элди урнага салганга үйрөтсөк макул. Маселелерде өзгөрүүлөр болуптур. Эрмек, өзүңүздүн жеке өзгөрүүлөрүңүз кандай болду? Менин өзүм барбы өзгөрүү? Жеке өзгөрүүм аябай эле көп. Мындай дейлик, мен долбоорго чейин мындай болчумун, долбоордон долбоор бүткөндөн кийин момундай болуп калдым деп айтып бере аласызбы? Мен долбоорго чейин мындай айтканда бир аз пассивныйраак болчумун, анча активный эмес болчумун, көп нерсеге кызыкчу эмес, мен тартынчумун, мындай бир аз тартыныч бар болчу. Бул долбоор башталгандан баштап мен мындай айтканда тартынууну унуттум, көп нерсеге жеттим жана көп нерсени көрдүм. Жана кыргызда сөз бар да, көп жашак эмес көптү көргөн билет деп. Дагы кимде кандай өзгөрүү болду? Мен бул долбоорго катыша элек да, мен аябай эле тартынчаак болчумун, прям эчтеке кылып чыгып сүйлөй алчу эмесмин. Сабакта деле доскага чыгып мага теманы айтып бериш мен үчүн аябай эле кыйынга турчу да. Азыр мен жаштанга катышкандан кийин не только класстан эмес, элдердин алдына чыгып болгон оюмду айтып эмне болсо ошону айтканга толук үйрөндүм. Жакшы, бизде кандай өзгөрүү бар? Мадина, өзгөрдүңүзбү? Бизде жаштарда бардыгыбыз эле бир немеден өзгөрүппүз окшойт. Байкашымча баардык эле уялчаак, кийин жакшы сүйлөй турган болуп калыппыз. Мен мындай өзүңүзгө өзүңүз ишенүү пайда болдубу? Мен ушул маселени чече алам, мен мисалы үчүн Сузактын ортосунда иштебеген светофорду барып акимге айтсам дагы иштетем деген сыяктуу. Албетте, ошондой ишеништер болду ичимен. Ар бир бизге берилген тапшырма бул чоң испытание болчу. Көптөгөн сапаттарга ээ болдум, өзүмө ишене ала турган болдум да. Долбоордун учурунда кандай кызыктуу окуялар болду? Эсте калган бир Кожо Акбар, сиз? Долбоордун учурунда эң эсте калган окуя биз Мадина экөөбүздүн окуябызды ойлойм. Эмнеге дегенде ал кишини актердогун билбейт элек да биз. Баардык базарга барып өзүмчө жүрөм, сүрөт тартып жүрсөм анан кел тартынды тартып, э сен кимсиң, эмнеге тартасың деди. Биз ушундай ушундай деп Мадина түшүндүрдү, мен дагы түшүндүрдүм анан кана документтен разышыңың барбы? Көрөлүбү ошону? Эмне тартып атасыңар? Чё, кино что ли или чё? Да, да. Кино? Да, кино. А ким сиздерге уруксат берди? Где ваш герой, мальчик? А? Где ваш герой, мальчик? Завтра, завтра обкелюсь. А чё ж тогда вы сегодня снимаете? Бүгін место караштырганыз, без отчётку. Место издеп жүргөнүз тартат да бул жерде? Не, мен ошону айтып атпаймын. Вы сейчас сразу заходите, как попало снимаете. Откуда мы знаем, с каким намерением вы пришли сюда? Бул жан гана тапшырма эле, дейт. Сен точно кыргызстандыксыңбы дейт. Ооба, кыргызстанда туулгам, кыргызстандыкмын, сен ишенбейм, көрсөт паспортуңду деди. Мадина дагы мен дагы унчукпай колуга паспортун берип койду ошол жерде өзүбүз. Биз сурасак болот эле, сиз кимсиз, базар коомбу же, эмне иш кыласыз, нөкөңүз бар деген ой келет да бизге. Унчукпай эле колун карматып койдуң биз паспортубузду. Мадина улантып кетсе? Аябай кызыктуу окуяларга дучар болдук. Эң
негизгиси ушул болду деп ойлойм. Ошол окуядан сабак алдыңарбы? Ооба. Кандай сабак алдыңар? Чоң сабак алдым десем болот. Мисалы үчүн мен ал жерде качып кетпей эле кайрадан ошол байке менен сүйлөшүп, басыңыз тиги жактан сүйлөшөлү макул деп разрешение алсак болот эле. Мындан кийинки учурда эч качан антпейм. Эң жакшы. Балдар, билесиздерби? Жаңы жыл болуп атканда республикабыздын президенти бир 5 мүнөт 10 мүнөт калганда баардык жарандарга кайрылат. Эгер сиздерге да ушундай мүмкүнчүлүк берсе, бирок эми 5 мүнөт эмес, эфирдин тардыгына байланыштуу бир 30 секунд убакыт берейин. Сиздер жаштарга эмне деп кайрылат элеңер? Мен деген азыр бүт жаштарга, окуучуларга, даже мындай кары адамдарга деле бүт Кыргызстандагы ар кайсы мындай катмарындагы слойдогу адамдарга кайрылат элем. Мындай урматтуу кыргыз эли деп окуучуларым, кымбаттуу ошол агай эжелер, карындаштар же сиңдилер, агайлар депчи. Өңгүлө, өскүлө, издеңгиле, билим алгыла, мындай тажрыйбадан көп нерсе чыгат экен. Анан дагы бул өзүбүз деген кайдыгерлик деген ушундай бир дарбазаны, көшөгөнү алып салалык. Мындай айтканда, мындай жаратылышты да коргойлук, билим сапатындагы чогуу жогорулаталык деп айтат элем да. Ар бир адамга кайрылат элем да мындай. Өзүңөрдөгү чек, границаны алып салыш керек экенбиз да, гана анан дагы мындай жаштарга да кайрылат элем. Урматтуу жаштар, келечек менде эмес, бизде. Азаматсыз. Эми биздин эң кенжебиз Диля экен. Диля, сиз көрөйүн жыйынтык сөздү. Жаштарга кайрыласыз? Хорошо, Дастан, пожалуйста. Жаштарга кайрылуум, эч качан өкүнбөгүлө, эч качан мындай бизден эчтеке чыкпайт деп ойлобогуло. Биз ушул өзүбүздүн келечегибизди ойлошубуз керек. Биз дегенде баарыбыз биз да. Ошондуктан баарыбыз билим жак окуйлу, билим гана адамды бийик кылат дейт. Ошондуктан баарыбыз бир жакадан ошол бир болсок, ошондо өлкөбүздү жакшы жакка өнүктүрөбүз деп ойлойм. Дастандын сөзүнө кичине кошумча кылып кетсем, мен азыр бизде мындай да окуп атса, мектепти мисалы жаман окуттуруп, окууга киргенин окууга тапшырып дагы жакшы окуса айтат да көргөндөр. Иси окуп атасыңбы, сен да окуй аласыңбы дейт да. Мен жаштарга айтарым, адамдардын сөзүнө караш кереги жок. Ошону өзүмдө билдим да, мен башымдан өттү өзүм. Өзүңөргө ишенгиле. Өзүңө ишениш керек да, адам өзүгө ишенсе анан эмне кылат? Болсом адамдардын сөзүнө каралса жашаш кереги жок да вообще эле. Эмнеге дегенде сен кыла аласыңбы, сен кыла албайсыңбы деп. Мисалы мына Бактыөлөт барып сүйлөшүп, губернаторго сүйлөшүп кептир. Эчтеке болгон жок да, бул тааныш артыр дагы. Коркушту жоготуш керек да өзүнө адам. Мен бир нерсе кошумчалап кетсем болобу? Эмне айттыңыз? Биз ойлонушубуз керек да. Мен бизге мамлекет эмне кылды дебей, биз мамлекетке эмне кылдык деп. Биз мамлекетке жардам беришибиз керек да. Мамлекет бизге жардам бербей, биз мамлекетке бир нерсе кылышыбыз керек. Чоң рахмат. Мадина сурап калды, Мадина сизге сөз берейин. Жаштарга айтат элем, баарыңар өзүңөргө ишенгиле, анткени бул жашоо биз жеке өзүбүздүкү, өзүбүз гана алдыга жол салып сапар алабыз. Чоң рахмат. Мен өзүмдүн соңку суроомду менин кенже меймандарыма узаттым элем, долбоордо эмнени өзгөртөт элеңиз деп. Бирок тилекке каршы өткөн чактан эч нерсе өзгөртө албайт экенбиз, бирок аны оңдоо мүмкүн келечек чакта. Андыктан жалпыңыздардын келечегиңиздер мыкты болсун, ийгиликтүү болсун. Балдар, сиздер болсо ушул менен өзүңүздөрдүн ийгиликтериңиздерди токтотпойсуздар деп ишенем. Дагы келечекте сиздер менен башка чоң долбоорлордо жолугабыз деген ишенич менен жалпыңыздарга рахмат айтуу менен бирге бар болуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, эфирде Жаш Стан долбоору болду.